Биз азыр Аксай өрөөнүн Маданий борборунда турабыз. Мында кезегинде 35 түтүн жашап, гүлдөгөн борбордо учурда 5 эле түтүн жашап, жергиликтүү чабандарга, малчыларга өз кызматтарын көргөзүп келишет. Андагы үй бүлөлөрдүн турмушу, тиричилиги туурасында алдыдагы мүнөттөрдө кеңири баяндап бермекчибиз. Аксайдагы сууктун күчүн айтып жаткан Насирдин Асаналиев Маданий борбордо электр эпкери болуп эмгектенет. Ал бул кызматы менен өрөөндө 30 жылдан ашык убакыттан бери жашап келүүдө. Айтымда ал жашаган аймак өлкөнүн эң суук жерлеринин бири. Маселен, январь айында катталган катуу суукта чакан кыштак жайгашкан аймакта абанын температурасы минус 58 градус Цельсияга чейин төмөндөгөн. Bir ay buna 56-55'ten öyle oldu. Bir ay buna. Otunsuz tutmayı buna. Asırga çeyin soğuk. Asırga aytıp kaldı mı? Мына ушундай сууктун күчүнө карабастан Маданий борбордо жашап эмгектенип келе жаткан адамдардын саны болгону 10 чактыны гана түзөт. Алардын баардыгы тең жумушу аркылуу келгендер. Бирок алар үчүн түзүлгөн шарттар чеке жылытаарлык эмес. Маселен, жөнөкөй эле район борбору менен болгон каттам жана байланыш мындагыларды түмөн түйшүккө салат. Кул центрде маселе көп. Жол тарабынан кыйын, могу кышында кар үйлөп салат, малчыларга жетпей калабыз кейде. Май жагыбыздан битке тартыш болуп калат анатанда. Бар жерлери салыс болот, кейде жетпей калабыз больнойлорго. Кыйынчылыктарга карабастан каармандык менен күн кечирип жаткан кыштактын тургундары бир үй бүлөдө эле турмуш тиричилигин өткөзүшөт экен. Себеби аймактагы климаттын катаалдыгы бөлөк бөтөн жашоого жол бербейт. Bir үй бүлөдө эле жашайбыз. Сынтырда 3 түтүн бар болгон азыр. Кароолчу, электрик, Насыр, анан Көккан фельдшер Ажыбаева Гүлүпа деген бар. Мен бармын. Шопур бар Эша. Ошол. Анан кышкысын биякта 117 чабан бар. Түтүн. 117 түтүн. Үркөрдөй эл байырлаган кыштакта көп жылдардан бери көтөрүлүп келе жаткан көйгөйлөр арбын. Тагыраагы Маданий борбордогу айрым имараттар четинен кулап жок болууда. Аны менен катар мончо, байланыш өңдүү маселелер узак убакыттан бери чечилбей келет. Эсенбек Сталбек уулу, Бексултан Жолдошбеков, Өлкөдеми, Аксай өрөөнү.